Жай мезгили жакындаган сайын адамдар эс алууга ыңгайлуу, мыкты жерлерди издеп башташат. Мындан улам атайын эс алуучулар үчүн Папан айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Туу айылында балык чарбачылыгы негизделген. Аталган балык чарбасы менен айыл тургуну Эркин Асанов 2 жылдан бери эмгектенип, турмуш тиричилигинин негизги киреше булагына айлантып алган. Балыкка суу көп болуш керек экен. Суу көп болсо, балыктын жашоосу жакшы экен, тез жетилет экен. Ушинтип айыл элет жерин ушундай чарбачылыктар менен өндүрүп атабыз. Эми буну биздин илгери ата-бабаларыбыз баккан эмес экен мындай балык. Эркин мырзанын чарбасында балыктын форель түрү өстүрүлүүдө. Учурда 10 миңден ашуун балык бар жана салмагы 1-2 килограммга жетет. Анын айтымында балык багуу сырттан караган кишиге оңой көрүнөт. Бирок чындыгында бул иш көп каражат менен талыкпаган эмгекти талап кылат. Өзгөчө балык жетилгенче жаш баладай кароого туура келет. Андан калса жеми да кымбат. Бул жем өтө жакшы, таза американский жем дешет. Мынау Бишкектен келген камкорумга окшогон жем. Атайын жем жасалат булар. Даярдалып, дары-дармек кошулуп, балыкка оорусуна карама-каршы. Мынау жемдер болсо булар балыкты чоңойтот, тез жетиле турган эмелер. Ушинтип балык багып жатабыз эл үчүн кызмат кылып. Учурда чарбада чакан эс алуучу жай каралган. Мында келгендер ошол жерден балык тутуп, каалашынча эс алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Жана да Эркин мырза каалоочуларды чарбасына эс алууга чакырат. Келиңиздер, даам татып кетиңиздер. Эс алуучу айрыкча мына ушу май айынан баштап келе баштайт. Ош шаарынан келет, Нокат районунан келишет. Келип сөрүчөлөр бар, отуруп даам татып, үйүнө алып кетишет. Калагандар ушул жерде пышырып жешет. Ушинтип биз Эркин агайдын балык чарбасына келдик. Ушул жерге келип балык кармап кетиңиздер. Мына форель балыгын. Дамдуу болот, эми азыр пышырып көрөбүз. Ишкер балык чарбасын дагы кеңейтүүнү көздөп жатат. Балык өстүрүүнүн кыйынчылыктарына чыдаган балыкчы азыр эми эмгегинин өзүрүн көрүп, шаардын ири дүкөндөрүнө сатып, атайын буйрутма да кабыл алат.